Күндүн маанилүү жаңылыктар менен тааныштырып, бүгүн программасы студияда мен Тимур Владислав. Саламатсыздарбы. Алгач чыгарылыштын кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар. Нурсултан Назарбаев Кыргызстанда акыркы 30 жылда эч нерсе жасалбагандыгын билдирди. Жайкы эс алууга кеткен жогорку кеңеш кайрадан кезексиз сессияларын улантууга киришти. Таласта каржы пирамидасына алданган адамдар митингке чыкты. Саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүгүү министрлиги 5-июлга карата коронавирустан 9 адам каза болгонун кабарлады. Көз жумгандардын 3-өө Бишкекте, Ысык көлдө 2 киши, Чүй, Ош жана Жалал Абад облустарында 1 адам. 2020 жылдын март айынан бери 2046 киши оорунун курмандыгы болду. Бир суткада 1437 адамда вирус жаңы аныкталды. Алардын басымдуусу 924 киши Бишкекте. 2020 жылдын март айынан бери жалпы ооругандар 132.070 деп эсептелди. Ооруканада 4126 адам, үйүндө 11589 киши дарыланууда. 176 кишинин абалы өтө оор. Бишкек шаардык мэриясы медициналык мекемелерден тышкаркы жайларда дагы кошумча эмдөө түйүндөрү ача баштады. Мекеменин билдирүүсүндө Космопарк, Ташрабад, Балдар дүйнөсү, Чынар соода оюн-зоок жайларында жана Семетей мектебинде жалпысынан 9 эмдөө түйүнү уюштурулмакчы. Кыргызстанда коронавирустун 3-чү толкуну курчуп, күнүгө 100 адамга оору жугуп жатат. Вируска чалдыккандардын теңинен көбү Бишкек шаарында жана Чүй облусунда катталууда. Адистер аймактарда дагы абал дурус эместигин белгилешүүдө. Бүгүн 5-июлда Бишкек шаардык соту президенттик аппараттын мурдагы жетекчиси Фарид Ниязовду 10 августка чейин камакта калтыруу боюнча райондук соттун чечимин күчүндө калтырды. Бул тууралуу Ниязовдун адвокаты билдирди. Өткөндө райондук сот Ниязовдун баш коргоо чарасын 10 августка чейин узартуу боюнча чечим кабыл алган. Мен бул чечимге нааразы болуп, Бишкек шаардык сотко доо арыз менен кайрылгам. Бирок шаардык соттагы бул чечимди күчүндө калтырды. Фарид Ниязов 9 октябрдагы окуяларга байланыштуу отурганына 9 ай болду. Негизи өтө оор кылмыштар боюнча тергөө 2 айга созулат. Бул киши бир ирет эле суракка алынды. Саясий туткун катары отурат деп эсептейм, деди ал. Фарид Ниязов алгач 2019 жылы августта мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди кармоо операциясынын алкагында камалган. 2020 жылы 4 октябрдагы парламенттик шайлоодон кийин бийлик алмашканда бошотулган. Жогорку кеңештин депутаты Искендер Матраимов КМШнын парламенттер аралык ассамблеясынын эл аралык байкоочулар тобун Молдовага жетектеп барат. Бул тууралуу ПАА кеңешинин катчылыгы маалымдады. Молдовада мамлекеттик шайлоо өтөт. Матраимовду эл аралык байкоочулар тобунун координатору кылып, КМШнын аталган кеңешинин төрайымы Валентина Матвиенко дайындаган. Парламенттер аралык ассамблеясынын байкоочулары шайлоого узак мөөнөттүү мониторинг жүргүзүштү. Добуш берүү күнү аталган кеңештин 100дөн ашуун байкоочусу республиканын өзүндө жана башка өлкөдөгү шайлоо участкаларында иштейт. Парламенттер аралык ассамблеянын байкоочулары КМШнын байкоочулар миссиясынын курамында шайлоого мониторинг жүргүзөт. Ал миссияны аталган кеңештин башкы катчысы Дмитрий Кабицкий жетектейт деп айтылат маалыматта. Молдовадагы парламенттик шайлоо 11-июлга дайындалган. Ага 20 саясий партия, 2 блок жана 1 көз карандысыз талапкер катышууда. Бүгүн 5-июлда Жогорку кеңештин 1 айлык кезексиз сессиясы ачылды. Жогорку кеңештин басма сөз кызматынын маалыматы боюнча депутаттар Кыргызстандагы пандемияга байланыштуу оор кырдаалды эске алып, эмгек өргөөгө чыкпастан колдонуудагы мыйзамдарды конституцияга шайкеш келтирүү максатында жаңы мыйзамдарды кабыл алуу зарыл экенин белгилеп, кезексиз сессия чакыртууну сунушташкан. Парламенттин иши 30 июлга чейин регламентке ылайык жүрөт. Тактап айтканда, жуманын дүйшөмбү жана шейшемби күндөрү комитеттердин жыйындары өтөт. Шаршембе, бейшембиде сессия болот. Ал эми жума күндөрү фракциялар чогулат. Белгилей кетсек, Жогорку кеңештин 6-чы чакырылышы өткөн жумада жайкы эс алууга тараган.
Қазақстандың бірінші президенті Нұрсұлтан Назарбаев бейнеге сүртімдір лидер даректеу тасмасында егемендік алған 30 жыл ішінде Қырғызстанда еш нәрсе жасалбағандығын білдірді. Ал маегінде Қазақстан батыштағы демократияға умтуларын айтып, бирок азыралар демократия жолунун башында екендигин белгиледи. Демократиянын аралы Кыргызстан бизге боордош жакын эл. Ушул 30 жыл аралыгында Кыргызстанда бир нерсе жасалдыбы? Ар бир президентти колдоп, бул жакка чакырдым. Акча, насыя берүүнү сунуштадык. Бирок эч нерсе жасалган жок да. Ошондуктан экономика жашоонун негизи деди ал. Кыргыз элине эң жакын деп эсептелген казак элин 30 жылга жакын башкарган Нурсултан Назарбаев эгемендүү Кыргызстандын тарыхындагы орчундуу саясий окуяларга кайдыгер караган эмес. 2005 жылы Аскар Акаевдин, 2010 жылы Курманбек Бакиевдин өлкөдөн чыгып кетишине өз салымын кошкон деп айтсак болот. Таласта облустук акимчилигинин алдында 5 июльда каржы пирамидасына акча берген 200дөн ашуун жаран нааразылык акциясына чыгышты. Алар пирамидага байланыштуу эл биримдиги уюмунун башчысы Кубатбек Түлкүбаевди бошотууну талап кылып, уюмдун ишмердүүлүгүн улантууну суранышууда. Айрымдары акчаларын ала албай калгандыгын айтышты. Акцияга чыккандар менен облус башчысы Бакытбек Нарбеков жолугуп, долбоор башчыларынын камалышы мыйзамдуу экендигин жана териштирүү бүткөндөн кийин тиешелүү чаралар көрүлөөрүн билдирди. Таласта жыл башынан бери каржы пирамидасына алдангандардын саны 500дөн ашкан жана 200дөн ашык адамдан милицияга арыз түшкөн. Долбоордун башында турган 3 адамды милиция соттун чечими менен камакка алган. Бүгүн 5 июльда 31 майдан бери дайынсыз болуп жаткан Сапат билим берүү мекемесинин президенти Орхан Инандынын жубайы Рейхан Инанды жалгыз пикетке чыкты. Жогорку кеңештин имаратынын алдында ал колуна Орхан Инанды табылабы деген суроо жазылган плакатты көтөрүп турду. Ал буга чейин президент Садыр Жапаровга 3 ирет видео кайрылуу жасап, күйөөсүн таап берүүнү суранган. Бишкекте иштеп, Кыргызстандын жарандыгын алган теги түркиялык Орхан Инанды 1-июнга караган түнү жоголгондон бери дайынсыз. Тарапкерлери анын табылышын талап кылып, бир нече ирет акцияга чыгышты. Аны Түркиянын атайын кызматы уурдап, чек арадан алып чыгып кетиши же Кыргызстандын аймагында жашыруун кармап отурган болушу ыктымал деген маалыматтар айтылып келет. Ошентсе дагы Орхан Инандынын кандай себептен улам дайынсыз жоголгону так билине элек. Мына ушуну менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кийинки эфирлерден амандашканча сак саламатта туруңуздар.